Саламастарбы. Менин суроом мындай да, министрдин орун басарына. Суудун баасы кантип коюлат? Биринчиден, баасы канчага кантпайт? Экинчиден, суудун баасы чет өлкөгө кандай баада сатылат, кантип коюлат? Кошуна мамлекеттерге башкача айтканда. Карамат баасына бул эме боюнча атайын рабочий группа түзүп иштеп атабыз. Бул иштелип чыгып атат суунун баасы боюнча. Кошуна мамлекеттер менен иштегенде дагы бул мен ошол саясатчылар ушул экинчи кадамда коюлат. Анткени себеби алар кесиктен келген сууларды алып атат, бул тазалап баягы таза сууну берип аткан болуп атпайбызбы? Ошондуктан мен ойлойм ошол бардыгын жанагы бул мыйзам кабыл алынгандан кийин бардыгын биз иштеп чыгабыз дагы сиздерге айтабыз. Бул суроого жооп жок. Экинчи, сууга кеткен электр энергиясын, ошол сууну бизде кошуна маселен Баткенде Тажикстанга, Өзбекстанга берет. Кеткен эсептегич кимдин эсебинен коюлуш керек? Бул электр энергияны бирок жанагы бизде жанагы мамлекеттик гос водный администрация деген түшүнөт. Ушул водный администрация ушул бардыгын эсептеп туруп суу бардык сууну кандай болуп атканын ошол чечиш керек да. Ушул кийинки биздин кадамдарыбызда ошо государственный водный администрация түзүү боюнча дагы биз ушуларды алып келебиз. Ошондо бардыгы бир кишинин колунда болот, ошолор мамлекеттин эсебинде. Таза сууну обработка кылыш үчүн хлорофильтр керек болот да. Хлорофильтр жок болсо таза суу берилбейт. Ошол хлорофильтрди ким алып бериш керек? Кайсы орган? Эми Карамат баасына бул таза суу биздин эми тиги компетенцияда эмес, бирок ушул биз жанагы поливной суулар боюнча берсеңиз мен жооп берет элем да ошолор боюнча. Поливной сууну эле тазалап берип атпайсыңарбы? Бул эсептөөчү аппарат, учетчик деп. Болбосо электр энергиясынын карызыны ким төлөйт? Мен муну айтканымдын баардыгы мындай болуп атат да. Мен айтканым баардыгы мындай болуп атат да. Бизде например төрткүл водохранилищесинен түшкөн сууну Тажикстан, Өзбекстан пайдаланылат да. Алдарга бааны кээде бизде немесин эмес, көлөмүн эмес, саатына жараша берилет. Кээде тазалап бересиң, башка бересиң, электр энергиясы бар бизде калып атат. Ошондуктан чет өлкөгө кантип сатылат, бизге кантип сатылат? Бул ушул кодексти карагандан кийин ушунун баарын иштеп чыгыш керек. Карамат баасына биз түшүндүк, бул жана насостук станциялар жөнүндө айтып атасыз. Азыр насос менен берген жооп берип койсун. Жооп берип коюңуз. Насостук станциялар биздеки Кыргызстанда иштеп турган мамлекеттин карамагындагы насос станцияларга мамлекеттик тарабынан электр энергиясын биз пайдаланып аткан насостук биз мамлекет тарабынан бюджеттен төлөнөт. Ал эми сыртка кетип аткан суулар боюнча вот жана сиз айтып аткан төрткүл водохранилищесинен Тажикстандан суу алып атпайбы? Ал жөнүндө бизде андай мамлекеттер аралык келишим жок ошо бизден кеткен сууга. Жанакы биз мына мисалы үчүн Киров, Орто Токой ошо суу сактагычтардан биз казактар менен иштешип атканда бул деген мурдатан келип туруп өкмөттөр аралык келишим негизинде жанакы көрсөткөн кызмат акысын төлөйт. А Өзбекстан менен Тажикстанда андай бизде маселе жок. Бул эми саясий деңгээлде чечиле турган маселе. Биз баягы Өзбекстан менен дагы Тажикстан менен өзгөчө Өзбекстан иштегенде булардын баягы суу баланстарын санап келгенде алардын көрсөткөн кызмат бизге көрсөткөн кызмат биздин көрсөткөн кызматыбыз негизинен жакындашып кетет да. Ошон үчүн бул маселени азырынча бул маселе саясий деңгээлде карала элек. Келишим жок экен да. Келишим жок. Таза суу боюнча барбы комитеттин башчысы? Таза суу боюнча бизге неметпейт, таза суу көрсөтүп жок, бизде жок таза суу боюнча.